Картонды уқтап, қоғамчылықтың көңіліне алынған 3 жаштағы Исхақтың үй бөлесіне Қарасу шарынан 3 бөлмелі батыр берілді. Бұл турасында баланың апасы Спутник Қырғызстанға білдірген. Ескерте кетсек, жай айларында социалдық тармақтарда Ош облысындағы бұл жыл менен Қарасу шарындағы картондың үстінде уқтап жатқан баланың сүретті талқыға алынған. Кейінірек баланың аты Исхақ екендігі, апасы Зульфия Усенованың 4 баласы бар екендігі анықталған. Мындан сырткары үй бөлөнүн жашаған жері жана документтери жоқ екендігі дагы белгілі болған. Улуттук гвардия 5 миллион сомго уетин сатып алат. Улуттук гвардия уетин сатып алуу үчүн тендер жарыялады. Мамлекеттик сатып алуулар порталына жарыяланган маалыматтарга караганда, Улуттук гвардия уетин 5 миллион 465 600 сомго сатып алууга даяр. Тендер 9 ноябрда жарыяланды. Мөөнөтү 30 ноябрда аяктайт. Өкмөт милдетти каттоодон башота турган четелдиктердин категориясын өзү аныктай алат. Бул туурасында мамлекеттик миграциялык кызматтан билдирди. Ага таянсак, 4 ноябрда Кыргызстан аймагына келип жаткан четелдиктер эми 5 күн ичинде каттоого турушу керек. Бирок өкмөттөн бул процедурадан ЭЭБ-ке кирген өлкө мүчөлөрүнүн жарандары, анын ичинде Россия жана Казакстандын атуулдары бошотулат. Алар 30 күнгө чейин эркин жүрө алат. Жетегүз районун эң алыскы Акшыйрак айылындагы жумушсуз аялдар атайын топ түзүп, кол өнөрчүлүк менен алектенүүдө. Жергиликтүү тургундардын айтымында бул аймактагы чабандардын аялдары көпчүлүк убакта үйдө бош отурушат. Буга байланыштуу алар биригип Акшыйрак жаматын түзүшкөн. Учурда ага 40 чамалуу аял мүчө болду. Алар жүндөн ар кандай азем белектерди жасашат. Эми алар жасаган жумшак оюнчуктар Япония, Корея өңдүү мамлекеттерге экспортолууда. Америка өлкө башчысы Барак Обама бийликти өткөрүп берүүгө камына баштады. Президенттик шайлоонун жыйынтыгы боюнча кече жасаган билдирүүсүндө Барак Обама Трампка баарын өз эрежеси менен өткөрүп берүү тапшырмасын кол алдындагы кызматкерлерге бергендигин жарыя кылды. Ал Трампты жеңиши менен куттуктагандыгын жана бул жарыяны баштоо үчүн 10 ноябрда президенттик резиденцияга чакыргандыгын кошумчалады. Дональд Трамп расмий түрдө президенттик кызматка кийинки жылдын 20 январында киришет.